Мыйзамдуу жол эмне болуп тоскоолдук болуп атам мен? Эмне сөгүнүп атасыз? Ызы чуу атасыз? Мен сөгүндүмбү? Жок, ызы чуу да салып атпайсыз. Мына, байке, мен сөгүндүм, айтып коюңуз. Жоксуң, ызы чуу да салган. Мына буякта мен кол салып сабап кетиштүү. Мен мына могулар менин телефонду уурдап, могул чапты деп кармап берсем, булар кое бербейби, байке? Мыйзамдуу түрдө. Жолобу жакын? Істеген жоқ, байке. Жакын жолобу дейм. Мен сен жақсымын, байке. Жакын жолобу дейм анда. Уят, байке. Тартпай эле койчу, байке. Жакшы таанысаң, эмне бул могу кылып атканыңар эмне? Жок. Урматтуу Ленин районунун акими, сизге дагы бир жолу кайрыла кетем. Ушул Ош базардын тегерегиндеги ызы чууларды токтотуп бериңизди өтүнөм. Себеби бул Бейшеналиева көчөсүндө ушинтип буруч буручтарда отуруп, спирт ичимдигин ичип алышып, ушул жерден жөн гана өтүп бараткан адамдарга кол салуулар болуп, алардын чөнтөктөрүн аңтарып, телефондорун алып, ушундай иштерге чейин барган адамдар бар экен. Ушуга окшогон үч адам кечээ бир жаранга кол салышып, анын чөнтөгүнөн телефонун алып койгонго үлгүрүшкөн, аны көзгө урушуп, көзүн көк ала кылышып, тишин сындырганга чейин үлгүрүшкөн. Буларга негизи эле көзөмөлдү ким жүргүзөт, ким контролдойт деген суроо бизде ачык бойдон калууда. Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы. Мыйзамдуу жол эмне болуп тоскоолдук болуп атам мен? Эмне сөгүнүп атасыз? Ызы чуу атасыз? Мен сөгүндүмбү? Жок, ызы чуу да салып атпайсыз. Мына, байке, мен сөгүндүм, айтып коюңуз. Жоксуң, ызы чуу да салган. Мына буякта мен кол салып сабап кетиштүү. Мен мына могулар менин телефонду уурдап, могул чапты деп кармап берсем, булар кое бербейби, байке? Мыйзамдуу түрдө барасыз. Мен айтайын, Ленинскийге. мыйзамдуу түрдө. Барасыз. Жанагы кылмышкерлерден соң, жанагы кылмышкерлерди бирок колуңар карматып берсе, силер коюп салып туруп. Эмне, тияка басып кетишти. Жерде тел жакка басып. Кое берип салбадыбы? Оо. Телефон ылдаган бирөөсү. Телефон мына ачыңыз сиздер. Баягы жакшынан барып, чуркап барып, колунан алып калдым телефондучу. Алып калдыңбы? Ооба эми. Сурак сабалды тияктан эле кылыш керек да, коюп. Чөнтөктөн уруп атат да. Ооба, чөнтөктөн могу жерден үчөө келип кол салып туруп, менин телефонумду уурдап туруп бирөөсү. Камаласың да, не за что. Жана урайын деп. Байке, болуп калабыз. Аны таппайсың, аны кайдан табасың? Аны бир жума, 2 жума ал эмени биз билебиз, мына биз жүрөбүз го ошол. Жөн эле келип уруп согуп кетишти, э? Жөн эле келип. Биз ана бизден чогуу барбайбызбы? Э, биринчи моякты карай койбойсуңар, таба койбойсуңар. Байке, камерага салыш керек аны. Жок, эмнеге кое бергенсиңер анан, эй? Эмнеге кетирбейсиңер могу жерден, эй? Мамлекеттик иштер кызматкерлеринин алакчылыгы да. Байке, сиз азыр ушул сөзүңүз мененчи бүт милиция кызматкерлерин Ооба. эметип атасыз да. Бүт эмес, именно ушул жанагы колуңар Мен карматып сизге жакшы койгон түшүндүрүп атам, нерсени. хорошо, басып калып атам, ошол жака түшүндүрүп. Мына силер ушундай кылыгыңар менен бүт милицияны жаманатты кылып атасыңар. Байке, сизге эскертип берип атам дагы бир жолу. Мына ушундай кылыгыңар менен бүт милицияга сөз тийип атат, көрдүңөрбү? Атам дагы жолу. Сизге ызы салбаң деп атам. Мен ызы саласың, эй, ызы салбай элем мен. Биздин проблемабыз, барып чогуу чечебиз деп атам. Э, эгер силер өзүңөрдүн жумушуңарды туура так кылганда, мен ызы салат белем. Туура эле так аткарып атабыз, байке. Биз ал жерде болгонун билбедик да, байке. Туурабы? Жок, аны билбесеңер, биринчи апарып туруп, тактап туруп, анан кое Такташ бербейсиңерби? керек да, ооба, такташ керек. Жүрбөйсүзбү уже, сиз да бара албай тактайлы да, байке. Кимсиз, кайсы жерден болосуз, эмне болуп ызы чуу чыкты? Осторун талкаласам болмок экен, кармап эле. Кайра мыналап калат. Кайра мыналап калат. Мына моякта ГАИлер турган, ошолорго эметейин деп баратсам, келип туруп могу жерден. Машинада отурганда капталдан эле үчөө чапкылап эле. Мына камера, бүт моякта камералар бар, мына тет жакта бүт камералар бар. Ошону караңыздар. Салам алейкум. Алейкум. Э, мына көз алдымда кое берип салбадыбы сен? Четке чыгып ошо. Эмне реклама кыласың деп болсо. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Менин кайрылуум бул ички иштер министри Улан Ниязбековго жана улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Камчыбек Ташиевке. Мына кечээ 22-ноябрь күнү чак түштө мына шаарыбыздын борбору болуп эсептелинген Киевский Бейшеналиев көчөсүнүн кесилишинде, Чүй Бейшеналиев көчөсүнүн кесилишинде мага телефонумду уурдайбыз деп, чалабайын чак түшүндө кол салышты. Аркаман келип экөө уруп, үчүнчүсү иши билбейм, ошол жерден мен урганда эле сразу үчөө менен мушташа кеттим. Мушташып аткан учурда эле бирөөсү телефонумду алып качып баратыптыр. Ошол жерден аялдар айтып калды: «Эй, телефон уурдап кетип барат, телефон уурдап». Аркасынан мен тиги экөөнүдөн кутулуп эле, экөө менен мушташып, үчүнчүсүн барып кууп жеттим. Кууп жетип туруп эле чөнтөгүн карасам, менин телефонум чыкты, телефон уурдап бараткан. Анан как раз ошол жерден ар жакта милициялар турган экен. Милициялар жөн эле туруптур, жайбаракат, эчтеке менен иши жок. Анан кыйкырып өкүрүп чакырып туруп эле тиги экөөнү кармап, ошол жерден кетирбей, үчөө менен мушташып кармап калдым. Кармап, анан милицияларга жеткизсем, милициялар болсо кайра тигилерди кое берип, мени жанталашып кармайт тигилерчи. Анан: «Эй, мени кармабай, тигилерди кармабайсыңарбы?» — депчи. Анан ошол жерде элдерди ызы чогулуп кетти: «Эй, силер деген, эй, муну келип кол салып атса, силер деген мына могулар деп эметип атса, силер кайра эмне бул кое бербейгениңер?» — деп, элдер ызы чуу кылып, ошол жерде кылганда, анан айла жок, тигилер анан ары бери чуркап, ары чуркап, анан тигилерди кайра издей башташты. Анан бир убакта жана рейдке туш болуп калган экен, автобустун ичинен анан издеп жүрүп, автобустун ичинен анан таап, анан ошо ГОМго алып да, номер биринчи. Анан ал жерден кайра эле ошолорду менден биринчи кое беришти, эмне себептен экенин билбейм. Тетинде келатасың. Тийме, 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 мен бастым. Сен басып келатасың. Жок, анда. А могу аркаңда могу экөөбү? Ооба, аркамдан экөө кетти. Могу киши алдаткан, э? Экөө тең. Мына могу топчаны чөнтөктөн эмени согуп кетти. Телефонду ушул алды, э? Телефонду согуп кетти. Кимде? Анан тиги соучастниктери, тиги эки кыз артсыз келип атат, ошолорбу? Ооба. Эмнеге тартып атасың? Эмне болду? Эмнеге тартып атасың? Жок, мен сени эмнеге тартпайм? Эмнеге тартпайм мен? Заебал, мен күтүп атам. Сен эмне? Эй, бергел, эй. Заебал, келебиз. Эй, бергел. Бери кара, эй. Бери кара. Урматтуу Ленин районунун акими, мен сизге дагы бир жолу кайрылам. Ушул жерге бир рейд уюштуруп, Ош базардын тегерегинде сел саяктарды тазалап, ушул гостиницаларды да жаап бересиз деп мен сизге толук ишенем. Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы.